Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, Эрке жигиттин катталуучулары жана YouTube сүйүүчүлөр. Өзгөн районуна караштуу Жаңы айылда Кампир-Абаддабыз, туугандар. Бул тор ат боюнча бир жакшы маалыматтарды берели эми. Ассаламу алейкум, жигит. Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Жакшы, досум. Жакшы. Эми бул боюнча маалымат бере берем. Жашы кандай бунун? Жашы 3тө. Жазга жаңасы болот. Жазга жаңасы дейт. Бою? Бою 1.60. Бою 1.60 дейт. Улагы бар, а? Кулагы бар. Чабып атабыз эми. Улагы, чаап атабыз дейт. Өспүрүм эми алган адам. Өспүрүм. Эми мындай айтканда, азыраак тарбия керек экен, а? Көп эмес, а? Машалла. Өзүнө ылайыктуу кылып тарбия алса болот да. Бул кол бала, дыйканчылык, а? Дыйканчылык. Таза дыйкан жигит экен бул. Тишинен тартып кой. Мындай тишине көрсөтүп коелу. Үстүн сай элек. Үстүн сай элек экен, астын сайыптыр, туугандарына. Үстүн эми сайлы. Машалла. Эми бир нары бери бастырып коелу эми, досум. А, жаныбар, чекчейет го, чекчейет турат. А, жаныбар, ана. Ордунан секин бир эки мындай буруп койчу. А, жанымдан. Машалла. Ана. Бул деле гидравлика экен да. Кичине немелер тарбия керек экен, көп эмес экен, туугандар. Азыраак тарбиялап аласыздар өзүңүздөрчү. Бул дыйкан жигит бир 5-6 аты бар экен. Ошолорду тарбиялап секин секин бунун деле арасында тарбиялап атат экен. Мындайраак айдачы, буттарын көрөлүчү. Буттарында ишик пишик жок, а? Буттарында эшиктери жок. Мына муундары өзү ушундай жоон. Өзү ушундай жоон ат экен да бул, а? Келип кармап. Жаныбар, көкүрөктөрдү караңыздарчы. Көкүрөгү эле өзү бир эки карыштай чыгат го. Жакшы ат экен. Буттарын бир катар тартып көрсөтөлү. Мына соорусу. Соорусу жарылат го жаныбардын. Мына жака туушка бир айдап койчу, мындай. Аркаңы чаткаяктарын көрөлү. А, машалла. Э, бул эми бери кайда? Мындай жаш бала караганы боло берет да. Жоош эле да. Өтө жоош. Жоош, а? Кол бала да болчу. Азыр канча килограмм жем жеп атат эми? 3 килограммдан жатат. 3 килограммдан. Машалла. Караганга өтө жоош. Караганга өтө жоош дейт. Ушу тор ат боюнча бунун кличкасы барбы, жокпу? Генерал кличкасы. Кличкасы Генерал дейт жаныбар. Өзү хам. Келип улакка салып. Көкүрөктөрү эле өзү бир эки карыш чыгат экен да генералдынчы. Ары үчүнчү күнү улак болот. Келип салып көрүп алса болот улакка. Кампир-Абадда улак болот, а, ар үчүнчү күнү, а? Келип салып көрө берсе болот. Келип салып көрүп алам деген адам болсо, келип сала берсин. Если реальный клиент болгонсо, келип ошо үчүнчү күн Кампир-Абадда улак болот экен, салып көрүп ала берет экенсиздер. Эми мунун баасына келсек, тууган? 250 000. 250 000. Жол пол, аяк бияк кеми болот, а? Ооба, кем болот сөзсүз. Жакшы эле кем болот дейт, тууганым. Номер? Акция да. Кайсы номерде эле? 500 менен. 500 менен. 53. 53. 15. 15. 53. 53. Ушул жигитке кайрыла бересиздер, туугандар. Генерал дейт жаныбар. Бир узатып койчу эми наракка, бир көрөлүчү дагы бир. Кайра кайра көргүм келет го жүгүргөн. Ай, жаныбар. Атырылып коёндой эле секирет го.